Ток жетпей атат деп арызданабыз. Ток эмне үчүн жетпей атат? Токтун жетпеген эң башкы себеби тууганда бул экономикабыз көтөрүлүп кетти. Керектөө көтөрүлүп кетти. Керектөө өтө көтөрүлүп кетти. Мына курулуштар болуп атат, жана башка производстволор ишке кирип атат, жана башка жумуштар көбөйүп атат, өтө көтөрүлүп кетти. Биз келгенде 2 миллиард киловатт жетпей турган болсо, азыр 4 миллиард киловатт жетпей калды. Бирок биз келгенде 17 миллиард биз 15 миллиард өндүрсөк, азыр 19 миллиард өндүрүп атабыз. Андан дагы көп өндүрүп атабыз, бирок андан дагы көп жетпей атат. Демек, экономикабыз өнүгүп атат, өсүп атат. Мына ушул проблеманы чечиш үчүн кече эле чоң жыйын өткүздүм мен. Ошол жыйында бир инвесторлор менен сүйлөштүк. Мамлекетибиздин 1000 айылга, ар бир айылга 1 мегаваттан күндөн алуучу жанагы электр энергияны орното турган станция кура турган болдук. 1000 айылга, чоң 1000 айылга. Булар күндүзү 6-7 саат, түнү 2 саат электр энергия берет. То есть мамлекетибиздеги 7-8 саатка чейин электр энергияны биз суудан албай, күндөн алып турабыз. Бул дагы көптөгөн эмелерин беришет. Мына азыр Чаткал жергесинде 6 кести куруу үчүн баштадык, чоң кестерди. Чаткалдын суусун билесиздер, бардыгы агып кирип кетти башка жака. Ошону пайдаланыш үчүн 6 кеске чоң жумушту баштадык. Мына билесиздер, кеминдиктер айрыкча силер билесиздер, шаарга киргенде пробка болуп, канттан өткөндөн кийин кире албай кыйналып атасыңар, туурабы? Ошол жерде проблеманы чечиш үчүн мына уже азыр жумуш башталды, объездной дорога куруп атабыз. 65 миллион долларга. Так, туура ал мындай платный дорога болот, бирок 65 миллион долларга ошо могул кеминдин постуна киресиңер дагы, көк жерден чыгып кетесиңер. Болгону 200-300 сом акча. Но бу жерде турганың 2 саат, 3 саат убактыңдан тете болбойт. То есть проекттер өтө көп, жумуштар өтө көп болуп атат. Ошого сабыр кылыңыздар, Кудай кааласа, мен ойлоймун, биздин мамлекетибизде өнүгүп өсөт. Жаркыраган больницаларда, жаркыраган жолдордо жүрүп калабыз. Мына эми шарттар түзүлүп, мына эми гана бутубузга туруп кетип атабыз.